Мурдагы коопсуздук министри Таалайбек Өмүралиевдин генералдык чининен ажыратылганы айтылууда. Айрым маалыматтарга таянса, генерал-майорду чининен ажыратуу боюнча 1-май райондук соту чечим чыгарган. Маалым болгондой, Таалайбек Өмүралиев аскер кызматкерлери үчүн курулган батирлерди бөлүштүрүүдө мыйзамсыздыкка жол берген деген негизде ачылган кылмыш ишинин фигуранттарынын бири болгон. Соттун чечими менен ал жана дагы башка 10 шектүү айыптуу деп табылган. Алардын баары батир бөлүштүрүүдөгү комиссиянын мүчөлөрү болушкан. Соттун чечими менен экс-министр 5 миллион сом айып пулга жыгылып, генерал-майордук чининен ажыратылды. Карганбек Самаков 10 жылга эркинен ажыратылган. Мунапыстын негизинде 7 жылга кыскарып, абакта 3 жыл жатмай болду. Ал эми уулу Кубанычбек Самаков үй мүлкүн конфискациялоо менен 8 жылга эркинен ажыратылды. Карганбек Самаковко Аламүдүн районуна караштуу Каражыгач, Байтик жана Лебединовка айыл аймактарынан 262 гектар жерде мыйзамсыз трансформациялап алган деген айып менен 2015 жылдын 14 майында кылмыш иши козголгон. Баарынан да Самаковтан ким өч алды деген суроо кызык болууда. Анткени ал оппозициялык маанайдагы саясатчы эмес болчу. Бийлик менен деле кырчылдашканын көргөн эмеспиз. Болгону Текебаев экөөнүн мамилеси бузулуп жүргөнүн гана билчүбүз. Ал эми коомчулук Самаковтан прокурорлор өч алууда деп болжошууда. Анткени Карганбек мырзанын уулу кайсы бир прокурорду пара менен карматкан эле. Чөгөлөп жашагыча тик туруп өлгөн жакшы деп баатыр болуп жаткан Өмүрбек Бабанов шайлоодон кийин өлкөдөн чыгып кеткен бойдон кайтып келе элек. Жакынкы күндөрү келиши да күмөн болуп турат. Сооронбай Жээнбеков сага 25 суроом бар, жылдап жооп бересиң дебедеп эле. Ошол суроолорго жооп бере албасын билдирип койду. Өткөн аптада Бабановко таандык НТС телеканалынын мүлкүн Максим Бакиевдин жакын адамдарынын арызы боюнча сот аткаруучулар камакка алышты. Мүлкү камакка алынганда ичи ооруган Бабанов алыстан урматтуу кыргызстандыктарым, ойго келбеген иш болуп жатат. Рейдерлик жол менен сотту колдонуп, НТС телеканалын тартып алганы турушат. Кыргызстандык соттор эми Максим Бакиевдин кызыкчылыктарын коргоп калганбы? Башкы максат көз карандысыз жеке телеканалды жаап салуу же тартып алуу деп үн катты. НТС-тин чыныгы ээси Өмүрбек Бабанов эмес, Максим Бакиев экени эми ачыкка чыгып жатат окшойт. Максимдин жакын адамдары азыркы кырдаалды пайдаланып, өзлөрүнө тийиштүү болгон мүлктү кайтарып алууга аракетин көрүп жаткандай. 2010 жылы НТС деле улутташтырылган мүлктөрдүн ичинде болгон. Ал эмне үчүн улутташтырылбай Бабановко өтүп кеткен? Ага ким колдоо көрсөткөн? Ушул сыяктуу суроолорго жооп табылбай келген болчу. Чындыгында НТС Максим Бакиевдин мүлкү болуп, улутташтырылуучу мүлктөрдүн ичине кирген кезде Бабанов кимдин колу менен аны өзүнө өткөзүп алган? Бул суроонун жообу да ачыкка чыкчу кез келди окшойт. Акыйкат териштирүү жүрсө ошол адам ким экени коомчулукка аныкталат. Жообун күтүш керек. Искендер Гайыпколов дегенде Бакиевтердин кашалеогу эске түшөт. Айтылуу Ак жолдон депутат болуп, андан эсептөө палатасына секирип барып, канкор Жаныш Бакиевдин капчыгын толтуруу менен гана алектенген бул кишини кимдер гана тааныбайт. Жогорку кеңештеги Атамекен фракциясынын лидери Өмүрбек Текебаевдин ордуна тизме боюнча так ошол Искендер Гайыпколов келди. Ушул киши уяты болсо саясатка аралашпай эле оокатын кылса жарашмак. Камалып, жоопко тартылбай жүргөнүнө тобо келтирсе болмок. Кайрадан саясий аренага аралашканына караганда капчыгы жукара баштаган го. Эң кызыгы канча жылдан бери акыйкат, чындык, тазалык деп кыйкырып келген Атамекен партиясынын короосуна жегиштер менен канкорлордун командалаштары кирип алганы аталган партияга эмне авир алып келет? Өкмөткө караштуу мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчиси болуп 31 жаштагы Дастан Догоевдин келгенине бир топ убакыт өттү. Бул жигит аталган тармакка келээрде апендинин кызындай эле макташкан. Эми башы укмуш иштейт. Бул тармакты жыргатат дешсе айтылуу арзыма тирүү болгондо оозунан алласы учкан абалда калмак эле. Ал эми тажрыйбасына келсек, 2012-2014 жылдары долбоорлорду башкаруу бөлүмүнүн башчысы, Каржы министрлигинин алдындагы инфосистема мамлекеттик ишканасынын мекеменин өнүктүрүү жетекчисинин орун басары. Анан Шавеле секирик жасап, 2014 жылдан тарта мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчисинин орун басары. Анан эле 2017 жылдын 22 июнунан тартып өкмөт башчынын чечими менен мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчиси болуп дайындалган. Догоев өзү жетектеп отурган тармак боюнча атайын адис эмес. Деги биз качан анык адистерди көрө алабыз? Мейли, адистигине асылбайлы. Дастан Давлетович аталган кызматка келгенден бери эмне иш кылып жатканын ким айтып бере алат?
Ал эми Дугоев деген Эргул ансызда ааламга кадыры кетип, жасалма паспортту пачкелеп чыгарган өлкө деген атка конуп атканыбызга өзгөчө салым кошуп атканда эмне дейбиз? Аталган паспорт жасоо жаатында оңбогондой пул ойноору мурда деле айтылып жүрчү. Бизнести биттейинин окуп жаттаган Дугоев бул жерден ошол теориясын практикалап жатканын тизгиндер бирөө барбы? Айтмакчы Дастан мырза айтылуу Өмүрбек Бабановтун көздөй кадры. Шефин тартса далайды сыздатат ко. Келечегинен көптү үмүттөндүрүп чыкты эле. Ортодон оңолубуз ката кетирип алды. Трактор бек болуп эле жүрө бергенде Бакыт Төрөбаев деген баканбыз бар деп эл сыймыктанмак. Бабанов менен коюндаша коюп, келечегиндеги эң зор мүмкүнчүлүктөн куружалап калып отурат. Эми бул жигиттен саясий чөйрөдө бутуна турушу кыйла оор эле болот. Анткени ушул тапта өнүгүүчүлөр жакында жогорку кеңештен фракция лидерлигинен кетире тургандыктары айтылууда. Аттиң, Кудайдан улак эч ким жок деген кепти Бакыт мырза кезегинде аңдаса гана. Акча менен кызмат кумары кудайыңды таанытпай койгондо, адам деген канча кудуреттүү болбосон бир гана силкүүдөн чыкпай калат туура. Мамлекеттик мүлк фондунун төрагасы Болсунбек Казаков жылдын аягына жетпей кызматынан кол жууду. Ал буга чейин монополияга каршы жөнгө салуу агенттигинде башкаргандыгын баса белгилеп кетмекчибиз. Деги эле кайсы кызматка барса да бул атка минер өзүн мыкты жетекчи катары көрсөтө алган жок. Азыр Казаковко иш козголот деген маалымат көп айтылып жатат. Өкмөттүн Жалал Абад облусу боюнча ыйгарым укуктуу өкүлү Кыянбек Сатыбалдыевке ушул тапта аймактын элинин нааразычылыгы күч. Бир топ жылдан бери килейген, келечеги кеңделген облусту жетектеп келе жатса да чайкана менен самсакананын деңгээлинен көтөрө албай койду. Сатыбалдыевке караганда аталган шаардын мэринин, аймактардагы акимдердин авторитети кыйла күчтүү дешет. Ааламда адамзат ирмем сайын ачылыштарды жасап жаткан доордо жашап турсак да, биздин атка минерлердин деңгээли сөөмөйчөлү көтөрүлүп койбогонуна өкүнөсүң да. Узапараткан жылдын акыркы айы окуяларга бай болду. Айрыкча саясатта жүргөн адамдар аралашкан иштер менен. Тапандай болуп тыкылдаган Шыкмаматов көптөрдүн шаштысын кетирип жатты эле. Анында үнү үчүн эптеп илинчек таап, кылмыш ишин токуй коюп сотко жеткизип алып, кандай чечимди чыгарууну билбей, баштары катып атты эле. Акыры ага 5 миллион сом айып болду мамлекеттин казнасына төлөп коюп, эркин жүрө бер дегендей кылышты. Карганбек Самаков, Игорь Чудянов, Искендербек Айдаралиевке козголгон кылмыш иши да жыл айланып, аягына чыкпай жатты эле. Аларга дагы Акчабыр райондук соту Шыкмаматовко өкүм чыккан күнү чечимин чыгарды. Карганбек Самаковту 10 жылга эркинен ажыратса, Чудянов менен Айдаралиевке 5 миллион сомдон айып пул салынды. 3 саясий ишмерге бир күндө бирдей өлчөмдөгү айып пул салынган соттун өкүмү чыгып жатканы жөн гана дал келүүбү же жогор жактагылар эки ишке бир убакта бирдей чечим жазганбы? Ыргыткан сакасы айкүр конгондордун ичинде азыркы өкмөт башчы Сапар Исаков турганы кадиксиз. Анын биринчи орун басары Аскарбек Шадиевдин сакасы текеникинде эңкей экен. Тарыхта биринчи жолу бир буту өкмөттөгү, экинчи буту парламенттеги кызматкерди жолуктуруп жатабыз. Антсе да маянаны өкмөттүн казнасынан алаарын билдик. Дагы бир орун басар Дайыр Кенекеев болсо шайлоонун эпкини аркылуу келип өпкөсүн басты. Анткени анын чырылдап айткан калыс кеби талаада калтырган жок. Дастан Жумабековтун да өкчөгөн чүкөсү капыстан тура калып, жогорку эшалондун көздүү кишисине айланды. Төрөганын орун басарлары да жаңыланып эскилерин залга айдап жиберишти. Асель Кудыранова болсо кантип депутаттарды кепке салышты үйрөнүп калгандардан. Мирлан Бакиров деле ишин жөндөп кетет деген жоромол бар. Кубанычбек Кулматов деген кызматты көйнөктөй алмаштырган азамат бар. Дайыма көздүн жоосун алган тармактарды каймагын калпып жейт. Өткөндө башкы банктын мүдүрү болсо, жакындан бери кайра бажы тармагына биринчи адам болуп келди. Чамасы бул жердин далай сырларын билет деген ойдо аны жогортон макулдашып алып келишкендей. Маданияттын акесине айланган Султан Жумагуловдун дарамети канчалык экенин аткарган ишинен билербиз. Жылдын аягына чейин дагы өзгөрүүлөр болоору кеп болууда.